Бишкекте 25 февральдан 3 мартка чейин каралты 6571 жол режесин бузуу фактысы катталды. Милициянын кайгыл кызматы билдиргенде, анын ичинен мас абалында башкарган 59 терезесин караңгылатып айдаган 13 айдоочулук күбөлүгү жок 50 айдоочу автоунаа башкарган. Ошондой эле 116 техникалык каражаттарды каттоо режеси бузулган, 325 учур жөө жүргүнчүлөр жана велосипедчилер катышкан жол режелерин бузууларга байланыштуу болгон. Мындан сырткары 2000ге жакын коопсуздук коргоочу окунаа башкаргандар менен 400 Ден ашық башқа резже қатталып 500-ден ашық автоуына айып құрылысына кіргізілген.